Да, бисмилля, альхамдулилля. «Аллах сүйгөн пенделер» деген китептен азыр барып, дамладан мечиттен алып келдим өзүмө. 210ду алып келдим. Азыр Ош, Чаткал, тияк бияктан сурап атышат, салып бер депчи. Азыр алып келдим. Бир мондайда 30 экен да. Бешти экини алдырбай эле, биротоло неме көбүрөөк алдырсаңар деле боло берет. Тааныштарыңарга сунуш кылсаңар болот. Мынакей. Машалла. Машалла, альхамдулилля, мынакей. Өтө жакшы китеп, машалла. Не дейт? Так. Так, такыба деген эмне? Такыбалык дейт, машалла. Аллахтын сүйгөн пенделери жана бизди такыба кишилерге имам, жол башчы кыл дешет. Фуркан сүрөсү, 74-аят. Аллах сүйгөн пенделер, Жараткан аларга такыба сыпатын берүүсүн жана жакшы иштерди адамдар ээрчий турган жол башчы кылуусун деп сурап дуба кылышат дейт. Мындай дейт экен: о ыйман келтирген адамдар, Аллахтан чындап корккула жана мусулман болуп, ага гана өлгүлө дейт. Али Имран сүрөсү, 102-аят. О мумундар, Аллахтан корккула жана жалаң чын сөздөрдү сүйлөгүлө. Ким Аллахтан корксо, анын жолун ачып коет жана ойлобогон тараптан ырыскы таап берет дейт. Так, бул жерде аяттар айтылды. Эми бул жерде сахабалардын немелери айтылып атат, мынакей. Абдуллах ибн Масуд баяндаган хадисте дейт, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Аллахым, сенден туура хидаят жол, такыбалык, аруулук жана адамдарга муктаж кылбооңду сураймын», — деп дуба кылчу эле. Мен Аллахтын элчиси: «Ким кайсыл бир ишке ант ичип, андан кийин андан көрө Аллахка такыбараак ишти көрсө, такыбалуусун жасасын», — дейт. Машалла. Жакшы экен, жакшы экен. Ушуну алыңыздар. 10ду, 20ны, 30ду, 50нү алсаңыздар болот. Тааныштарыңарга сатыңыздар. Адамдар дарыларды, эмнелерди гана мажбурлап сатышпай атат. Белекке бериңиздер, эң жакшысы белекке бериңиздер. Намаз окуй элек, динди жакшы түшүнө элек туугандарыңыздар бар да, келиниңиздер, үкөңүздөр, сиңдиңиздер, досторуңуздар, балдарыңыздар, кошуна колоң дегендейчи. Ушу китептерди бериңиздер. Мынакей, жакшы китеп, машалла. Бул китеп сатылса, мындан кийинки китептин чыгышына салым болот. Сүткорлук боюнча китеп. Бул араб тилинен которулган китеп да. Негизи жакшы китептер араб тилинде болот го, баары билсе керек. Аят, хадистер жалаң. Тозоктун сыфаттары мынакей. Алып сунуштайм, иншалла.